Атомыз жөнінде одан кейін эмне болуп алек деген сөз жөнінде айтып берсеңіз. Мен Чопарбашова Гүлмира 1996 жылдан бери Автопол фондук предприятиесинде мен менеджер болуп иштейм. Ушул иштеген жылдарыбызда көп эле кыйынчылыктар болду. Бул фондук предприятие 1996 жылы Кирбекас агропроектисинин астында уюшкан. Өзүбүздө туруктуу мүчөлөрүбүз 43 бар. Туруксуз мүчөлөрү келишип кетишип. Биздин максатыбыз ушул жумушсуз аялдарды жумуш менен камсыз кылуу. Ошондой эле үйлөрүнө кошумча кирешет алышат. Бардыгы тең жумушсуз аялдар иштебеген үйдө отурушат. Эми менин оюмча ушундай маалда жакшы эле деп ойлойм. Бардыгы тең жумушсуз үйлөрүндө отурушат. Ошону менен бирге шыйдактар менен алектенишет. Өзүбүздүн магазин бар, магазинге шыйдактар коюшат, кадерден сатып алышат. Экспортко болсо фондко жазатабыз, аялдарга заказ беребиз, аялдар да жазышат. Ошо менен экспортко көп шыйдактарды жөнөтөбүз. Өзүңүз канча болду эми шырдактарды үйрөнүп эме кылганыңызга? Өзүм шырдактарды үйрөнгөн ушул Автопол фондук предприятиесине келгенден баштап эле. Мында чоң апаларыбыз жасаган экен. Ошолордун баягы чоң апаларыбыздан көргөн эмелерибиз бар, үйрөнүп үйрөнгөн. Анан калганын ушул фондук предприятиеге келгенден баштап үйрөнүп улантып кеттик ошону баштап. Үй бүлөңүз жөнүндө айтып берсеңиз. Үй бүлөм жолдошум мода милицияда иштеген, азыр болсо пенсияга чыккан. Анан кошумча бишкектикке бар экен. 3 балам бар. Улуусу өзүнүн жумушу менен алда ишкерликмен алектенет. Экинчи уулум болсо туризм академияны окуйт. Алдагы ошо Германияга барып келген туризм боюнча иштейт. Үчүнчүсү болсо салатта өзүнүн ошо самогон өзүнүн эмеси менен кеткен. Бишкекте сүйлөштөт. Кочкордо отурасыңар, э? Кочкордо отурабыз. Пландарыңар кандай? Биздин пландар эми жумушубузда болсо биз иштеп эки жаштарга ушу биздин билгендерибизди үйрөтүү. Мондан мунга ушу ата бабабыздан калган шырдактарды өткөрүп берүү. Ошол өзүбүздүн колоритибизди жоготпоо. Ушул биздин өзүбүздүн үйрөнгөн нерселерибизди эки жаштарга үйрөтүп биздин ошол үйрөнгөн нерселерибизди дагы эки жашта эске алып туруп да. Рахмат.